стены были возведены, так скажем, полтора года назад, мы, конечно, себе не могли представить, что мы доведем это до такого уровня. Но благодаря таким донорским проектам, как USAID, мы сегодня получили вот такое оборудование, которое, конечно же, помогает нам улучшить производительность. Кыргызстандын экономикасынын өнүктүрү USAID эл аралык уюмунун бул өлкөдөгү негизги максаттарынын бири. АКШ өкмөтүнүн жалпы Кыргызстанга кошкон салымы 35 долбордон турат. USAID кадрдык мүмкүнчүлүктөрдү жакшыртып, жумушчу орундарын түзүп келет. Мында башкы милдет жакыр аймактардагы үй бүлөлөрдүн бүтүндүгүн сакташ үчүн алардын турмушун көтөрүү болуп саналат. Ушул жакан комптада 3 жумушчу бар. Бардыгы ушул кошкордон, биздин ушул кошкордон кичи ишканабыз бизди эме менен айлык менен камсыз кылып, бирөөнүн жерине барып эме бул жакта өзүн кирип чыгып мына иштейбиз. Ушундай ишканаларыбыз бар, сыймыктанабыз. Мамлекеттик башкаруу жана адам укуктарын коргоо тармагында USAID эл аралык уюмунун 10 программасы ишке ашырылууда. Анын алкагында чечимдерди кабыл алуу өнөктүгү ачык болуп, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жарандар менен тыгыз байланыш түзө алды. Как сейчас вы видели, вот сейчас наш трактор выехал собирать твердый бытовый отходов по улице Ошевской, а второй трактор вот подъезжает. Вот мы сейчас не только по GPS-у этот наблюдаем, контролируем. По онлайну тоже вот разговариваем трактористов. Кабина у него есть, камера. USAID эл аралык уюмунун саламаттыкты сактоо тармагындагы башкы максаты Кыргызстан боюнча өлүм санын кыскартуу болуп эсептелет. Бул жаатта аткарылган иштин натыйжасында дартты аныктоо күчөтүлүп, дарылоо укмасы жакшыртылды. Акыркы 5 жылдын ичинде USAID долбоорунун жардамында кургак учуктан адамдык жоготуулардын саны 36% кыскарды. Ал эми жаңы инфекцияга кабылуунун саны 18% төмөндөдү. Дышать тяжело, ходить тяжело было. А сейчас видишь сама. Дышать легче, и все, как будто жизнь каждый день новая. Билим берүү тармагында USAID мектеп окуучулары, студенттер жана жалпы республикалык тестирлөөнүн мугалимдерине арналган 3 программаны ишке ашырып келет. Ошондой эле жалпы Кыргызстанда өзгөчө талаптарга жооп берген инклюзивдик билим берүүнү киргизүү, кичинекейлердин китеп окуу шыгын өнүктүрүү иштери аткарылып жатат. USAID жашоонун аягына чейин ийгиликтүү билим алуунун негизин түптөөдө. Бул жерде эң негизгиси баягы башташ класстын балдары үчүн көрсөтмөлүү сүрөттүү китептер экен. Ошондой эле бул жердеги жазылган тексттердин дагы мазмуну баланын тили менен жазылган жатык тилде берилген экен да. Вау!